Спорт KG каналы. Бизде дүйнөнүн бул бурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, амансыздарбы? Сиздерге өтө сонун козу кочкор тууралуу маалымат бере кетсек, маалыматты аягына бээси менен байланышып сатып алсыздар болот. Сиздерге жакшы чагылдырып берсек, куйрук жактарын көргөзө кетсек, куйругу дагы жакшы, просто бутуну бир аз туура эмес коюп турат. Куйругун караңыздар, куйругу дагы жакшы, жүнү каштан цвет, өзү түлөп түшкөн экен. Көкүрөк жактары линия барпыда Жантөрөев Курсан агабыздын корозунан чыккан, ошонун эни. Бул кочкордун атасы 200 миңге сатылган, ошонун козусу. Эгерде бул козу кочкор жаккан болсо, шашылыңыздар. Ээсинин номерин экран алды жагына калтырып кетебиз, байланышып сатып алсаңыздар болот. Баасын дагы өтө жакшы коюп жатат, баасыны 45 миң сурап жатат экен. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп берет экен, ал жагын сүйлөшөсүздөр. Кенже козу окшойт, караңыздар сындарыны, моюндары дагы узун, жакшы уруктук кочкор. Туугандар, бул кочкордун дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Дача айылында турат, шаардын эле четинде. Багазга байланышка чыксаңыздар, сиздерге кеңири маалымат бере кетет. Машалла, өтө сонун козу кочкор экен.